Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Бүгүн куттуу таңда кутмандуу кабар менен сиздер менен бөлүшкөндү туура көрдүм. 19 март 2026 жыл. Кудай кааласа, эртеге 20 мартта Аянтта айт намазы окулганын кабарын алдык. Бул өтө, альхамдулилля, чоң кубаныч, чоң ийгилик, чоң бакыт. Президентибизге Садыр Нуркожоевичке чоң рахмат айтабыз, терең ыраазычылык билдиребиз. Элибиздин жүрөгүндөгү көйгөйүн, арманын орундатты. Алла субханаху ва тааля баарыбыздын туткан орозобузду кабыл кылсын. Келе жаткан айт майрамыңыздар маарек болсун. Жыл бою жакшылыкта, ийгиликте, бактылуулукта, жеңиште болойлу. Кийинки Рамазан айга Алла Таалам баарыбызды эсен аман жеткирсин. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.